Кумтөр элге өтсүн дегенде каршы добуш бергендер: Исаев Канатбек Кедейканович, Абдикеримов Шаршенбек Шайлообекович, Дыйканбаев Курманбек Сапарбаевич, Бокоев Кенжебек Сатымкулович, Зулпукаров Төрөбай Закирович, Сабиров Максат Эсенович, Султанбекова Чолпон Алыевна, Иманалиев Каныбек Капашевич, Узакбаев Талант Макишевич, Ниязалиева Дамира Абазганова, Турсунбеков Чыныбай Акунович, Салымбеков Мамытбай Маткабылович, Султанов Акылбек Шакирович, Тербишалиев Данияр Өмүрзакович, Туманов Токтогул Туманович, Исаков Эсенгул Байдалиевич, Нышанов Сайдулла Канболотович, Иманкожоева Эркингүл Бекбачаевна, Жамгырчиева Гүлнара Оморовна, Мадеминов Мурадыл Ганиевич, Алымбеков Замирбек Маданбекович, Жоошбаев Зайырбек Сулайманович, Исаев Жусубалы Калматович, Кыдыралиева Ыргал Карымшаковна, Кадыров Бактияр Сабыржанович, Арипов Назаралы Турдалиевич, Бегматов Абдыжапар Гапырович, Одунов Элмурат Абдуллаевич, Осмонов Малик Калылович, Режевалиев Абдумиталип Маматасанович, Бекбаев Замир Исакович, Бекешев Дастан Далабаевич, Досалиев Акуналы Атмырзаевич, Маматов Абдумуктар Маматович, Жээнбеков Раушан Бабырович, Кочкарова Эрстина, Маматов Бактыгул Арыстанович, Гусаров Игорь Константинович, Осурбеков Курманбек Касымбекович, Орозбаев Мамат Орозбаевич, Сакебаев Эркин Абдышевич, Галина Скрипкина, Домашенко Олег Леонидович. Кнопкасын баспай койгондор: Кутушев Абдыманап, Текебаев Өмүрбек Чиркешевич, Батырбеков Алмаз Батырбекович, Пирматов Исхак Айтбаевич, Сулайманов Алтынбек Турдубаевич, Төрөбаев Бакыт Эргешевич, Артыков Анвар Артыкович, Жетигенов Бакыт Жеңишбекович, Калматов Анарбек Баратович, Кулов Феликс Шаршенбаевич, Маматалиев Абдрахман Мадакимович, Мамытов Токон Болотбекович, Иманалиева Эльмира Сансызбаевна, Абдрахманов Өмүрбек, Алымбеков Эркинбек Жумабаевич, Ташболот Балтабаев, Наталья Никитенко, Гүласал Садырбаева, Жоомарт Сапарбаев, Ася Сасыкбаева, Болот Шернияз, Алымбеков Нурбек Каарович, Акназарова Роза Корчубековна.